Азыр биз үчүнчү үй бүлөгө келдик. Үчүнчү үй бүлөгө келдик. Бул акенин дагы, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, машинасы күйгөн, үйү, баардык үйү күйүп түшүп калган. Мынакей аманатыңыздар, 100 000 сом. Үчүнчү үй бүлөгө 100 000 сом берип атам. Каракөл элинен мынакей аманат өз ээсине жетти. Каракөл элине дуба кылып коюңуз. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Биринчиден, кыргыз элим, кыргыз журтума, анан Каракол элине низкий поклон, таазим силерге. Ошо силерге ичинден соолук, узун өмүр, ушунчалык бизди карап, жоктоп келгениңерге, силерге чоң рахмат. Биз ушу 30 жылдан бери ана куруп, мына коңшу мусулман, иннамал муминина ихва деп, буларды мумин, мусулман ага деп жашап жүрсөк, булар мумин эмес экен. Ошол кылган иштери ошол болду. Анан уурдап, күйгүзүп, мына жерде мыкаачылык менен инвалид агабызды өлтүрүп, аткылап кетти. Эми буларга да Аллах субханала таала өз жазасын берет. Аллахым сиздерден ыраазы болсун. Сиздерге, Каракөл элине, сиздерге чын жүрөктөн ыраазыбыз. Алла ыраазы болсун сиздерден, ушунчалык жоктогон келиңиздерге. Рахмат сиздерге. Мынакей аманаттарды бердим. Рахмат сиздерге. Ошондо биз азыр Өрүктүү айылына 300 000 сом, Миң Өрүктүү айылына 300 000 сом таштадык. Аманаттар ээсине жетти.